Ассаламу алейкум ардақты замандаштар қадырман кыргызстандыктар құтманды күніңіздер менен Тесқавар каналы бұл шығарылышта дағы эмнени көрсөтөт экен деп тұрсаңыздар керек сатыла тұрған жер бар экен жер көрсөтөбүз тұғандар фундаменті менен дареги ошары шаары хбка кичи району жаңы конуш Бұл көчө менен түз сиздер манас эстелигине андан нары Горгай тарапқа тарапка онго аэропорт тарапка барсаңыздар болот троллейбустун конечныйнан бир аз манас эстелиги тарапка жүргөндө жолдун сол тарабында орунбай ата чайханасы eврoбренd унаа тетиктер магазини бар ушундан эле сиздер жаңы конушка оңго бурулуп киресиздер дагы 300-400 метр жүрүш керек бул конуш хбка кичи районундагы жаңы конуш ал бұл бул көчө болсо жаңы конуштун биринчи көчөсү азыркы биз көрсөткөн централдык трассадан орунбай ата кафесинин маңдайынан эле түз киресиздер 300 метр кирип тепло трассанын жанынан 1. көчө аркылуу ушул жака бурулуп кире 70-80 метр кіргеннен кейін үйлерден өткенден кейін сол тарапта далушыл бош жерди фундаменті менен көресіздер жалпы аянты 5 сотық экен фундаменті даяр 2 кабаттуу чоң үйгі пландалған фундамент Біз менен чогуу болуңуздар бұл жердин есі менин жанымда азыр барын көрсөтүп береміз. Бұл көчө негізі шағал төшөлгөн көчө жарықтандыру уюштурулган ә, таза су келген электр тогу бар көчекен. экен андан сырткары эмне бар канализация бар канализация бар мадн булактын суусу мадыдан булактын таза муздак суусу келген көчө деңиз э жакшы хбк кичи районунда ош тэцке жакын запчасть базарга чакан таш банясына анын жанындагы чоң ресторанга жақын жайгашкан андыктан назар салып тура бериңиздер бул беш үш тарауы тосылған айланасы ал эми көчө тарабы елек. элек жер беш 5 дедиңиз э сот беш сотик узун туурасы канча чыгат бул жердин жыйырмага жыйырма беш жыйырмага жыйырма мына тарабы ал эми батышты көздөй эсептесеңиздер узундугу жыйырма 25 метр чыгат 25 5 сотық. 5 сотық. фундамент үйдің орды бир жаңсыл бир бурчта турат көрдүңүздөрбү екі кабатка ылайыкталган фундамент екен азыр үстүдөн мынабул дөңсөөгө шығып биз проекті түшіндіріп беребиз Бұл негізі проект боюнча көтөрүлдүбү курулдубу оба проекти боюнча проект барбы проекти бар бар документтери бар архитектурадан госакты бар Бары бар сызылған. Сызылған. проект бойынша фундамент башталған екен подвал да бар турбайбы э мона жерден подвалга кирип кетет экен э подвалга кирет экен караңыздар мен ушул эле жерден көрсөтөйүн подвалга киргенде мына бул чоң бөлмөнүн асты полностью подвал а тээ төрдө дагы подвал бар экен биякта дагы подвал бар экен көрдүңүздөрбү биринчи кабатта үч бөлмөнү көрүп турабыз мына бул прихожкадан сырткары тепкич ушул жерде болобу мындай көтөрүлүп чыгат да эми э проектиде полный баары көргөзүлгөн прихожка экен анан мынабул эки тумбанын ортосунан киргенде бул жер эми менимче холл болот окшойт а холл холл болот анан экинчи кабатка тепкич дагы ушул холдун бир жак бурчунан көтөрүлүп экинчи кабатка чыгат экен а төрдөгү чоң бөлмө эмне бөлмө ал ал жерде ошо зал деп депме зал за зал конок бөлмөсү узундугу алты метр туурасы төрт метр жыйырма төрт метр квадрат чыгат экен бир тарабы көрүп турасыздар эркер формасында чыгарылыптыр А атөрдө болсо көрүп турасыздар төрткө үч дагы бир комната бар экен ал менимче кухня же спальня окшойт э кухня деп емеболгон кухня деп план болгон бул фундамент болду проектисин түшүндүңүздөр көрдүңүздөр тумбаларына мынамундай жоон жоон арматураларды дагы жоон жоон он сегиздик арматураларды дагы чыгарып даярдап коюптур көрүп турасыздар сразу кирпичти коюп биринчи экинчи кабатты бүтүрсөңүздөр болот Үйдің нар жағында дағы, арқасында дағы 1,5 метр аралықтар сақталыптыр. Бұл фундаменттің ұзын турасы қанша? 10х10. 10х10 10 -10. 10 -10. 10 -10 квадрат екен да? 10х10 болған. 10х10 квадрат екен. Үш тарабы тосылған. Фундамент жақсы құрылыптыр, ешбір жері жарылған емес, ұқаланған емес, ұдырағ... ұдыранды болған емес. Айтыңыз ба, ке? бұл жерде әме таза су бар екен. Газ келу планы болса керек, а, бұл жерге. Газ мына мұнала... Мына жиптекстің жанына чейин келген ошоны эми мына эл чогулуп мына жиптекстің тексттин нары жагындабы здания ошонукуа зданиясы строительный магазин болот деп ушул жасап строительный магазин болот деп жасап бар да жанында, жанындай тепло трассаға, мұнал жердегі, үйлөр дагы деген сөздер бар сіздерділі деле алсаңыздар ұрықсат алып мүмкін. мүмкүн полностью бар екен. центральный трассаға қошылу аласыздар теплотрассага ұрықсат қағаздары менен бар деп айтышат бар бар байке батырды дейм жерді қанша дейсіз емі? отуз деп доллар доллар документтер такпы кызыл китеби барбы кызыл китеп бар проекти баар жогу документтер бүткөн подвал менен үч этажга проекти болуп баары жогу вариант кылабызбы вариант болса, машина машинаашина мындайраак вариант болот а? болот вариант бар екен, машина пашина болсо сунуштап көріңіздер туғандар. доплатасы менен сүйлөшө аласыздар машинаны беріп, үстүнө ақша кошуп ушул жерді фундаментте ала алсаңыздар болот отуз беш доллар кемі бар бул бул жерде баары жашап атат тегеректегилер жашап Ата кошуналар отопление канализация бәр жоғы бар Бар жоғы бар мына маңдайда көрүп турасыздар тэцтин мунарасы анын оң жагында запчасть базар анын жанында чакан таш банясы анан кийин ал жерде чоң ресторан да жайгашкан хбкдагы сатыла турган жерди фундаменти менен биз сиздерге зерикпей көрсөтүп кайтып баратабыз Бұл жер сіздерге насып қылсын. Экрандағы екі номурга чаласыдар, вhaтсаптары да иштейт Арекет сіздерден, жетіш дагы сіздерден. насип қылу бұл құдайдан. ал жаратқан алла таалам сіздерге насып қылсын деп тілек кылалы біз биз сиздер олы. коштошолу аман тұрыңыздар.